Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп, акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, пополнить счетко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз. Апасынын жолун жолдоп, Анжеликанын кичинекей кыздары карыларга кайрымдуулук жасады. Ырчы Анжелика Кайратованын кыздары Айма жана Илима карылар күнүндө кайрымдуулук кылып апасын кубантты. Бул тууралуу ырчынын соц тармактагы баракчасына калтырган маалыматына шилтеме берип, Барометр билдирет. Кыздары менин жолумду улап, кайрымдуулукту улантышат. Алтындары менен карылар күндө эң даамдуу азык-түлүктөрдү алып таратышыптыр. Мага эң жакшы сюрприз жасадыңар, деген билдирүү калтырды Анжелика. Эске сала кетсек, ырчы богок бездеринен жабыркап дарыланууга Түркияга кеткен. Учурда Стамбул шаарында жеке клиникалардын биринде дарыланып жатат. Маалымат булагы Барометр чекитке эже. Ырчы Кыссакал Кабылова кызына үй алып берди. Ырчы Кыссакал Кабылова кызына үй алды. Бул тууралуу Ырчы Айым жеке баракчасы аркылуу сүйүнчүлөдү. Аллахыма чексиз шүгүрлөр болсун. Бүгүн мен үчүн эң сонун күн. Альфия кызыма үй алдым. Менин биринчи планым ушул эле. Кудайга шүгүр. Кызым, бардык күчүм, кылган иштерим бир гана сен үчүн. Акылдуу кыз болуп чоңое бер. Кичинекейим, үйүң кут болсун. Карапайым элге сонун мүмкүнчүлүк түзүп берген курулуш компанияга терең ыраазычылык. Альфияга бизге ким кошуна болот? Маалымат булагы Барс Чекит Медиа. Даниэль Ажиев психиатриялык ооруканага которулду. Расалык, этностук, улуттук, диний же региондор ортосундагы кастыкты козутуу боюнча айыпталган Даниэль Ажиев СИЗО 1ден Кызылжардагы республикалык психиатриялык ооруканага которулду. Бул тууралуу ЖАМКнын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда, вебкам студиянын ээси Даниэль Ажиев 3-сентябрда Кызылжардагы республикалык психиатриялык ооруканага которулган. Эске салсак, 2020-жылдын 26-март күнү Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин тергөө кызматы тарабынан сотко чейинки өндүрүштүн алкагында ыкчам тергөө иш-чаралары жүргүзүлө баштаган. Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 313-беренесинде расалык, этностук, улуттук, диний же региондор ортосундагы кастыкты араздашууну козутуу көрсөтүлгөн кылмышты жасоого шектелип, Бишкек шаарынын тургуну 1990-жылы туулган Даниэль Ажиев кармалып, Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Күбөлөндүрүүнүн жүргүзүү учурунда ал марихуана банки каражатын колдонгону аныкталган. 20-августта Бишкектин 1-май соту Даниэль Ажиевди кылмыш жазасына тартылууга жарабай турган же психикалык жактан оорулуу катары таап, Жалал-Абад облусундагы Кызылжар айылындагы психиатриялык диспансерде мажбурлап дарыланууга жөнөтүү тууралуу өкүм чыгарган. Буга Даниэль Ажиевге карата соттук психиатриялык экспертиза кылмыш жазасына тартылууга жарабай турган же психикалык жактан оорулуу деп тапкан корутунду себеп болгон. Маалымат булагы Арыба Чекит КЖ. Эркин Эгембердиев актер. Жубайым анча-мынча ырчыларга караганда жакшы ырдайт. Бул жигиттин шайлоо тууралуу гитара менен ырдаган ыры элге кеңире тарап жаткан учур. Кейиштүү нерсенин күлкүлүү кылып айтканы да өзгөчө. Актер Эркин Эгембердиев менен болгон бул жолку маегибизде шайлоону, күйөө аял маселесин, дагы далай нерсени талкууладык. Салам Эркин, акыркы жаңылыктарың менен бөлүшө кетсең. Салам. Илептеген студия ачкам. Эл үчүн жакшы социалдык роликтерди тартуу менен алекпиз. Негизи муну мамлекет тартышы керек эле. Бирок алар тартса, салык төлөбөсүңөр болбойт, айып салынат деген эле нерсени тартышат. Алайын деген гана ой, берейин деп эч ойлобой калышпадыбы? Командамда Айберген деген жигит бар. Ушул жигитке ыраазычылык билдирем. Өзүнүн аппараттары менен Жалал-Абадтан келип идеямды колдоп, социалдык роликтерди тартканга жардам берип жүрөт.
Ишенсеңер, биринчилерден өзүмдүн эмгек өргүмдөн алган 18.000 сом менен, Айбергендин чөнтөгүндөгү 5.000 сом менен кошуп тартканбыз. Эмне жаныбызды кыйнап жатабыз? Анткени эл бир силкиниш керек, турушу керек. Социалдык ролик аркылуу элге туура нерсени көрсөтүш керек деген максатта иштеп жатабыз. Шайлоонун күнү такталды, баленин баары башталды деген жөнөкөй ырың чыкты. Бул жагы күйгөндөн айттым кошокту дегендей болду окшойт. Партиялар түшкө кирбеген нерселерди айтып жатышат. Сүйүнчү пул 50-60 миңден беребиз дейт. Бир күндө Бишкек шаарында эле канчалаган наристе төрөлөт. Ошонун баарына кантип берет? Программаларынын көбүн башка өлкөлөрдүкүнөн көчүрүп алышкан. Азыр саясатта баягылар эле. Алдыга жаштарды салып коюп, арттан нарда ойноп байкап отурушат. Элди алдап жатышканын көрүп туруп, күйүтүмдөн ушуларды чыгарды. 2 саатта эле даяр болуп, жеке баракчама жүктөсөм, элдин баарына тарап кетиптир. Эми бул эл үчүн кичине болсо да сабак. Биз аз болсо да колдон келгенин кыла беребиз. Бир притча окугам. Токойдо каттуу өрт чыкса, жаныбарлардын баары обочо туруп карап турушат дейт. Бир кичине чымчык оозуна суу толтуруп, алып өрттү өчүргөнгө аракет кылып жатыптыр. Бир тамчы суудан болсо да аракетин кылып жатканда, башкалар да оозуна суу толтуруп өрттү өчүргөнгө көмөк көрсөткөн экен. Биздики деле ошол чымчыктыкындай аракет. Ал эми өрттү өчүргөнгө жапырт аракет кылган нерсени карантинде көрдүк. Муштумдай түйүлүп элге эл жардам берди. Элди мамлекет ээрчип калды. Башка өлкөлөрдү мамлекети коргоп калса, биздин эл өзүн өзү коргоп калды. Алдыда жакшыны үмүт кылалы. Кел, жеке жашоо тууралуу сүйлөшөбүз. Жубайың Диана тойлордо ырдап жүрөт. Дароо эле тойдо ырдап баштадыбы? Келинчегим 10 жылдан бери эле ырдайт. Ресторан, кафелерде ырдачу. Кесиби башка, бирок жакшы үнү бар. Анарбек Ибраев өңдүү мыкты музыканттардан сабак алып, үнүн таптап келет. Бирок үйлөнгөндөн кийин тойдо ырдатпай койгом. Анткени үй бүлөнү алгач жакшы түптөп алыш керек эле. Бала тарбиясы деген да бар. Эми баары өз нугуна түшүп калгандан кийин ырдап баштады. Бизде ырдаганды билген адам ырдай берсе эң сонун нерсе. Бирок ырдай албай туруп, чыгып алгандарда болуп жатпайбы? Биздин элдин ырга баа берүүсү төмөн болгон үчүн андайлар деле, мыктылар деле ырдап жүрүшөт. Баамдап, талдап алганды билсе, сахнада чыныгы музыканттар гана калмак. Жубайымдын диплому бар, анча-мынча ырчыларга караганда жакшы ырдайт. Үнү тапталып калган. Демек, аялдын орду ашканы деген эркектерден эмессиң. Өз апаларыбызды эле карап көрсөк, көп нерселерди кылышчу. Ашканасына да, балдарына да, малга да, талага да жетишчү. Аялдар көп нерсеге жетише алат, болгону аларга сый мамиле кылып, жол көрсөтүш керек. Аялдар келечектеги кыргызды тарбиялап жатышат. Алар өзүн өстүрүш керек, ар тараптуу, акылдуу болуш керек. Аялдарды экинчи планга койбош керек. Эмнеге? Осман империясы азыркыга чейин даңазалуу. Анткени аларда аялдарга болгон сый болгон. Ошол эле Чыңгызханды алалы. Артында эмне калды? Аты, анан баскынчылыгы гана калды. Анткени ал аялдарга корс мамиле жасап, аларды олжо катары көргөн, күн кылган. Артындагы тукумуна тарбия берген аялдарды баалабаган үчүн анын артындагы чоң империя жок болду. Демек, аялды, энени сыйлаш керек. Алар тукумду тарбиялай турган адамдар. Ошон үчүн аялдарга карата чектөө болбошу керек. Жакшы окуган үлгүлүү балдарды кийин ийгиликтүү болот дешет. Сенин мисалыңда ошондой болдубу? Ушу чындыкты айта кетейинчи. Мен 3кө окуган бала болчумун. Борборго мээде эч кандай быдыры жок келгем. Анан баарын түшүндүм да. Мен баягы артта калган сабактарды жан талашып окуй баштадым. Мени мектепте мугалимдер окутпай койгон эмес. Өзүм уюштуруучу болгон квендерди коюп жүргөн үчүн тескерисинче эркелетишип, баа коюп беришчү. Биринчи курсумда багар болбосо эч нерсеге жетишпей турганымды билдим да. Баш отум менен киришип окуй баштадым. Кошумча көп нерселерди окудум. Экинчи курста багажды толтуруп алып, анан чыгармачылыкка аралаша баштадым. Азыр деле окуп жатам. Искусство институтунда билим алып жатам. Бул окуу жайды бүткөндөн кийин дагы окуйм. Режиссерлук кесибим бар, бирок өзүмдү толук кандуу режиссер деп айта албайм. Колумдан келишинче аракет кылып жатам. Ошондуктан жаман окуган баладан чыкпайт же жакшы окуган бала укмуш болуп кетет деген нерсеге башкача көз караштамын. Театрда залкарлардын бир доору өтүп кетпедиби? Ошондуктанбы? Көбү азыр андай таланттар жок дешет. Сен ушуга кандай пикирдесиң? 50 жылда эл жаңы дейт. Азыр деле ошондой укмуш таланттар бар.
бирок алардын доору башка болчу. Эркелеп кино тартышкан. Биздей болуп акчаны кимден сурайм деген маселе болгон эмес. Укмуш стимул коюп беришкен. Элди анда таң калтырыш оңой болгон. Анткени батыштан эч нерсе келе элек болчу. Актер чыгып кыйкырып койсо эле эл дымып калчу. Азыр элди таң калтыруу кыйын. Анткени маалыматты бүт жактан алып жатышат. Учурда Таттыбөбө Турсунбаевадан 100, Советбек Жумадыловдон 100, Төлөмөш Океевден өтүп кеткен режиссерлор бар. Бирок аларды мамлекет ошол деңгээлде алып чыкпай жатпайбы? Акча берсинчи, мамлекет кандай мыкты тасма тартат? Жан дүйнөсү менен иштейин десе тиричилиги калат. Тиричиликти карайын десе жан дүйнөсү калат. Эл Дем театрынын концертин сагынып калышат эмеспи? Быйыл даярдыктар барбы? Концертибиз ар бир номерибиз театрга ылайыкташып коюлат эмеспи?